Урматтуу бизнес партнерлор, сиздер менен бирге мен, Астра Сабировамын. Азыр бизде мега акция жүрүп жатат. Купондор: ар бирибиз 315 сомдук заказ чыгарсак, ар бирибиз ар бир 315 сомго бирден купон берилип жатат. А ким канча заказ чыгарса, ошончо купон болот. Мен өзүмдүн купонумду кантип активация кылам, ошону көрсөтүп кетейин. Биринчи жолу кирип атам, канча купонум бар экенин билбейм. Мына, Гуглден киремин. Бул жерге «Фаберлик вход в личный кабинет» дегенди жазабыз. Мынакей, сиздер жазасыздар. Мынакей, кирдик. Биринчи официальный сайтты басып кирдик. Эми мына сол жактагы адамчаны басабыз. Мына, басабыз. Мен логин, паролум жазылган, регистрация номер, паролум. Сиздер өзүңүздөрдүкүн жазасыздар. Мына, кирдик. Бул жерде доставка 26-сында болот деген информация бар экен. Эми бул мына адамчаны басабыз. Сол жактагы басканда «Купон и карта» деп турат, ушул жерди басабыз. Обязательно бүгүндөн калбай активация кылып алыңыздар, себеби күйүп кетет. Бул төртүнчү каталогдо бизге скидка, 50% скидка болгон карточкалар бар экен. Мына, «Океан приключения» дейт, мына, «Поздравляем» дейт. Менде 20 штук карта бар экен, купон бар экен, кыздар. Мына, мен ар бирин азыр активация кылып чыгамын. «Активировать бонусные карты» дейт. Мына, сиз дейт, декоративная косметиканы дейт, 40% скидкасы менен утуп алдыңыз деп, үч штук экен. Активация кыламын. Мынакей, активация активировано, активировано, активировано. Жаап коем. Активация кылдым. Эми алдына түшөбүз. «Куттуктайм» дейт, сиз дейт, парфюмерияны 50% скидка менен алсаңыз болот, төртүнчү каталог дейт. Эртеңден баштап алсам болот. Мен мынакей, «Активировать бонусный карта». Бул жерде да үчөө бар экен, үч аромат алат экенмин. Кыздар, карагылачы, мен зарплата дагы алып жатамын, 50%, 40%, еще кымбат продукцияларды дагы мен 50%, 40% скидка менен алып жатам. Аябай сонун да. Даже мен 1 сомго продукцияларды алам. Алып отурсак, биз 1 сомго Фаберлик клубтан купондорубуз топтолуп туруп, 1 сомго продукцияларды алабыз, а бизге эч ким бербейт мындай нерсени. Бул жерде, мына, көрдүңүздөрбү, «Куттуктайм» дейт, сиз дейт, ароматты дагы ойнопсуз дейт, 60% менен сонун да. Эки штук, мына, эки штук активировано, активировано. Мынакей, эки штук, мынакей. Список активированных карт. Мынакей, список активированный карталар. Мына жерде канча? Мына, 50%. «Подарок 1 рубль» дейт. Бул эме экен, мыло 1 сомго берилиптир. Мынакей, дагы кийинкисин бассак да, мынакей, «Поздравляем» дейт. Муну жаап коебуз. Ой, чыгып кетти. Чыгып кеттим. Мынакей, «Активировать бонусные карты» дейт. Мынакей, кайта ушинтип мындай активация кыла берет экенбиз да. Мына, мен 20 штук да меники. «Средства для ухода кожа» дейт, эки штук. Бул жерден бир штук дейт. «Средства для волос», шампуньдарды акция менен алсам болот, 45% акция менен алсам болот экен. Бул жерден, мынакей, «Активировать», ваннага карата продукцияны 40% скидка менен алсам болот экен. Мынакей, «Раскрыть» дегенди басып койсом, мына, уланып кетип атат. Мынакей, дальше кетем. Бирөөнү активация кылдым бул жерде. Мына, «Раскрыть» дегенди басып туруп, улантып кете бересиздер. Мынакей, косметика дейт, декоративная косметика дейт, баягы тень пень, ушулар мага 40% скидка менен келет экен. «Средства косметика для дома» дейт. Мынакей, карагылачы, кандай сонун. «Поздравляем», средства для кожи дейт. Мынакей, бир экен. «Поздравляем», кожа из кожи. Мына ушулардын баарын мен арзан алсам болот. Зарплатама дагы алам, гиперпродукция алам. А ошол чыккан зарплатама ушуларды мен 45-60% менен, 50% скидка менен алам дагы, кааласам сатып берсем болот, кааласам өзүм иштетсем болот. Мынакей, для волоска дейт, аябай көп. Карагылачы, бизге береби ушинтип? Эч ким бербейт. Зарплата да берсе, ушундай акцияларды алып алсак, өзүбүз үчүн алсак дагы, декоративная косметика супер. Өзүбүз үчүн алсак дагы, кайта бизге ушундай скидкаларды кылып, бекер почти, аябай сонун, выгодно да бул жерде. Бул жерде болуптур, баардыгына активация кылдым. Список, мына, «Список активированных карт» деп туруп калды. Ушунун үстүндөгү «Раскрыт» деген жакшы окубай калдым. Ошо үстүндө, ошо «Список активированных карт» деген үстүндөгү «Раскрыт» дегенде аябай көп купондор болсо, ошо «Раскрыт» дегенди басып туруп, баарын чекеден активация кылып чыгыңыздар. Мына, ароматты 60% скидка менен алат экенмин, супер вообще. Баягы Алексей Нечаевдин тоюна подарка кылган аромат чыгыптыр, баягы жашыл Пуржур деп коебу, ошону алам деп кысып аттым эле. Вообще сонун болду да, 60% вообще итерден келип калат. Мынакей, кыздар, мына эми мына жерде «Подтвердить» деп басып коебуз экен да. Мына, көрдүңүздөрбү, номер карты, ой, подтвердить. Бул түгүндө башка экен. Мына, активация кылыпмын, кыздар, мына болду, мына активация болду. Мына, көрдүңүздөрбү, 20 карта активация болду. Ушулардын баарына мен мына «Список активированных карт» деген басабыз. Мен мүнөттө басып койдум да. Мынакей, кыздар, менде 20 штук, үч штук, үч штук, үч штук. Мынакей, баардыгы менде активация болду. Ушундай кылып мен баардыгыңыздар активация кылып, сонун продукцияларды алгыла. Жана ошондой эле менин YouTube каналымда «Астроса берет» деп менин каналым бар. Ошол каналдан сонун маалыматтарды көрүп, угуп, ошондой эле каналыма катталып алыңыздар. Эгер бул видеону, ошондой эле Фаберлик компаниясына катталамын деп, ушул видеону эгер көрсөңүз, көргөн болуп көрсөңүз, сизге жагып калган болсо, продукцияларын ушундай 1 сомдон алам десеңиз, чоң чоң айлыктарга чыгам десеңиз, менин WhatsApp номериме кайрылсаңыз болот. Менин WhatsApp номерим видеонун алдына жазып коем.